Билгендер болсо чогуу урдайбыз, урматтуу теле көрүүчүлөр, келиңиздер. Ар кечти ар таңда буздуп сайрап, аздырып сезимди колгоп сайрап, бир булбул болуп келет күндө, биз жүрүчүң алма бакты. Шактан алмадай сүйүм болгон, ал сүйүм булбулган айланган бу. Ашыгын издеген ой гүрүлтандан. Жашоодо жан жок эй боздобогон, жашыймын күн эстеп ал күндөрдү, жаштыгым жаштыкан эй окшобогон. Сайрашың өткөндүн эске салып, санар каймал күндөр четте калып, булуккан кечте үнүн баспай, тулуктум неге мынчай, булбулум булбулумай, булуккан курумай. Ай, пара келди. Чынында улуу муундун инсандарына өзгөчө жакты окшойт бул чыгарма. Демек, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз эфирибизди ала көздөй улантабыз. Демек, өзгөчө комуздун коштоосунда ар утам программасына маек уланып жаткан чагы. Эске салсак, бизде конокто Ибрайым Орозалиев атындагы орто мектебинин мугалими, биздин агабыз Чыңгыз Деканбаев агабыз конокто отурган чагы. Демек, жогоруда айтып өттүк элек, биз сонун бир оюн баштайбыз деп кана калалы кесипбиз түз эфирден. Демек, чалууларды кабыл алууну баштасак болот. Ооба, азыр ватсаптан эмес, урматтуу теле көрүүчү, түз байланыштан сиздерди кабыл алмакчыбыз. Бул жакта отурган биздин коногубуз Чыңгыз мырза, сиздерге белгилүү эле болгон элдин жүрөгүнөн түнөк тапкан чыгармалардын музыкасын ойноп берет комуздун коштоосунда. А сиздер болсо ошол музыканын авторун жана ошондой эле ал музыка чыгарма эмне деп аталат, толук жоопту түз байланыштан келип айтышыңыз керек болот. Катары менен Удалаш эки чыгарманы тапкан инсанга биздин өнөктөшүбүз Семетей кинотеатрынан эки билет ыйгармакчыбыз. Демек, урматтуу теле көрүүчүлөр, албетте сонун эгерде киного арыз алып келем десеңиз, анда биздин оюнга катышыңыз. Демек, биз Чуу дегенде алгачкы чыгарманы, демек, Чыңгыз ага баштайбыз. Болот, мен таптым.
Демек, бул чыгарма кайсыл чыгарма, урматтуу телекөрүүчүлөр? Эгерде туура жообуңуздар болсо, түз эфирге байланыша келиңиздер жана жообуңуздарды калтырып, өзгөчө 3D форматына Семетек кинотеатрына 2 кишилик чакыруу билеттерин утуп алыңыз. Демек, сизде зор мүмкүнчүлүк бар, байланыша келиңиз. Демек, урматтуу телекөрүүчү, биз дагы бир эскертип айтам, WhatsApp'тан эмес, түз байланыштан кабыл алмакчыбыз. Биздин катарга жаңы кошулган телекөрүүчүлөргө эскертип айтабыз, биздин коногубуз Чыңгыз мырза менен биргеликте музыкаларды жаңыртабыз. Эки чыгарманы удаалаш автор жана чыгарманын атын таап турган болсо, ал киши бизден белеке ээ болот. Демек, дагы бир этага кайталап коюңуз ушул жерин. Дал ушул музыка аталышы кандай жана автору ким, урматтуу телекөрүүчү, билген болсоңуз, бизге түз байланышка келиңиз, биз сизди күтүп турган чагыбыз десем, байланышта алгачкы телекөрүүчү бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Саламатчылык. Келиңиз, алгач өзүңүз тааныштырыңыз, кайсы жерден байланышка келиңиз жана чыгарманын аталышы. Саламатчылык. Саламатчылык. Айта берсек болобу? Келиңиз, айтыңыз. Биз кымбаттуу Ош телевидениясынын кызматкерлери силерге алыскы Нарын областынан салам. Аты жөнүңүздү айтып, андан кийин жооңузду калтырсаңыз болот, урматтуу телекөрүүчү. Бул чыгарма Асангалы Керимбаев, Кусалык. Туура таптык, э? Демек, Кусалык. Дагы бир чыгарманы тапкан болсоңуз, демек, Ар Отан программасынын жеңүүчүсү болуп аныкталасыз. Даярсызбы? Демек, экинчи күнү баштай берсек болот. Байланыштасыз, урматтуу телекөрүүчү. Кайра, кайра. Дагы бир кайталап коебуз. Мен укпай калдым. Экинчи ирет кайталап бердик, урматтуу телекөрүүчү, келиңиз, жооңузду калтырсаңыз болот. Ийгиликке бир кадам калды. Эмне болсо дагы Нарын жергесине өзгөчө ысык, саламат экени Нарында мына ушул кара кулчадагыдай сонун бир кар болсо керек азыр, э? Эң суук биздин облус. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, байланышуунун эрежесин дагы бир эске салып коелу. Байланышка келгенде биздин үндү уюлдук телефондон эмес, уюлдук телефондон угуңуздар, сыналдан эмес. Эгерде сыналга жараңыздарда болсо, башка бир бөлмөгө чыгып алыңыздар, анткени байланыш мыкты сапатта болбой калат. Демек, жогоруда чыгарманы Чыңгыз ага дагы бир ирет кайталап бериңиз, анткени телекөрүүчүлөрүбүз уксун. Дал ушул чыгарма автору ким жана ошондой эле чыгарманын аталышын бизге байланыштан айтам деген телекөрүүчү бар экен. Алло, саламатсызбы? Келиңиз, урматтуу телекөрүүчү, түз эфирдесиз. Алло, саламатсыңарбы? Саламатчылык. Кандай ишиңерге ийгилик. Рахмат. Азыркы күнү айта кетсем. Айтыңыз. Алиги. Келиңиз, кайсы чыгарма? Алиги барго, алиги дебейсизби? Урматтуу телекөрүүчү, келиңиз, башкаларга да мүмкүнчүлүк берели, жоопту билсеңиз айтыңыз. Негизи жоопту билебизби? Келиңиз, урматтуу телекөрүүчү, чогуңузду калтырыңыз. Мен кайсыл чыгарманын ырдатын тапкыла деп койбосо эле болду бизди. Негизи ырдмоонун түрү таап атасыз, авторун тапсаңыз жакшы болот. Жок дегенде ырдап бербейсизби ишике? Эмес. Иши кылы ушул обон дебейсизби? Жок, эмне болсо да сизге ыраазычылык билгизебиз, эжекем, башка телекөрүүчүлөргө да мүмкүнчүлүк берели. Ары жактан бирөө билип туруп, бирок эмне убакта болуп атат, мен айтмакмын да деп биздин телекөрүүчүлөрүбүз таарынып калбасын, андыктан башка инсандардын дагы убактысын сыйлайлы. Келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир кайталап коюңузчу Чыңгыз ага.
Ушул чыгарма кимге таандык авторун жана ырдын аталышын тапсаңыздар болот. Бизде дагы байланышта телекөрүүчү бар экен, кабыл алып көрөлүчү. Алло, саламатсыңбы? Атам атасы жөнүндө. Атам куттуулуу таптыкпы? Негизи автордун тапты эми темасын таба албадым. Ырдын аталышын туура эмес айтып койдуңуз, авторду таптыңыз. Жакшылап аракет кылып башынан айтып көрбөйсүзбү жоопту? Кеңиштер Шамшиевкин немени кайрадан кайтарат койсунчу анда. Макул, угуп туруңуз. Макул, макул. Ооба, угуп турайын. Кайсыл чыгармасы? Негедир мага тарынып дегенге окшойт. Жок. Жок, адашып калдыңыз. Жок, андай алайыкпы эмеке? Жок. Айтайынчы. Кеңешбек Шамшиевдин. Жакшы, жакшылап ойлонуңуз. Кеңешбек Шамшиевдин баштамгасына тыг этет, жардам берели сизге. Таарынба. Жок. Негедир мага таарынып? Жок. Т тамгасынан кетет экен. Ырдын аталышы. Ырдын аталышы. Азыр. Ырдын аталышы. Азыр тилимин учунда турат. Экинчи тамгасында кайтыңыз жага. Туура таптыңыз, тилимин учунда турат эмеспи? Экинчи тамгасын чыгыса калам, айтайын деп калды эле. Демек, чыгарманын урматтуу телекөрүүчүлөр, ким автор экени дагы аныкталды жана чыгарманын дагы баштамгасы Т экени дагы айтылып калды. Демек, сиздерде мүмкүнчүлүк байланыша келип, дал ушул чыгарманын туура аталышын айткан телекөрүүчү. Жеңилирээк болуп калды, шарт оюн шарты. Дагы бир кайталап берип коюңузчу, башка телекөрүүчүлөр дагы угуп, мүмкүн эсине келет. Байланышта телекөрүүчү бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Өзүңүздү тааныштырып, жооңузду айта бериңиз. Мен Кара Кулжа районунан болом, Кеңешбек Шамшиев агайдын атама деген ыр болсо керек. Жок, эжеке, авторун дагы ырдын аталышында туура эмес айтып койдуңуз. Дагы бир жолу мүмкүнчүлүк беребиз. Кеңешбек Шамшиевдики базырса. Туура. Туура. Ырдын аталышы Т тамгадан башталат, эжеке. Сиз Кара Кулжалуу экенсиз, таптыңыз деп коем. Атама дегенде тама окула. Эми негизи бул атене темасында, бирок ырдын темасында атене темада эмес. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей эки телекөрүүчүбүз байланышка келип, авторун туура айтышты, бирок эмнегедир ырдын аталышын жакшы таппай жатасыздар. Дагы бир мүмкүнчүлүк. Узунураак кылып чертип бериңизчи. Ооба, мүмкүн эсине түшөт, ошенткенде. Дагы байланышта телекөрүүчү бар, кабыл алабыз. Алло, саламатсызбы? Кеңешбек Шамшиевдин Толгону деген ири. Туура. Туура. Азаматсыз, эжеке. Кайсы жерден байланыша келдиңиз? Атыңызды айтып койсоңуз. Кара Кулжадан. Атыңыз? Кара Кулжа районунан. Атыңызды айтып коюңуз. Аты жөнүңүз? Максат. Максат эжеке, кийинки чыгарманы угуп туруңуз, ушул чыгарманы да тапсаңыз, демек сиз жеңүүчү болосуз. Даярсызбы? Мен даярмын. Кет дегенде угалы. Демек, уккан болсоңуз, жооңузду айтсаңыз болот. Максат эжеке, байланыштасызбы? Дагы бир жолу кайталап бересизби? Макул, макул. Кичине узунураак, э?
söz sizde. Максатайым, сөз сизде. Урматтуу телекөрүүчү, байланыштасызбы? Ооба. Келиңиз, чогуңузду калтырыңыз. Жеңишбек концертинде ырбы? Жок. Жок. Дагы бир мүмкүнчүлүк берели, айтып көрүңүз. Келиңиз. Ойлонууга бир мүнөт дебейин бе? Келиңиз, урматтуу телекөрүүчү, жакшылап ойлоңуз. Да, азыр кайта окуясызбы? Макул. Эки ирет кайталанды, демек үчүнчү ирет. Эсиңизге түштүбү, Максат айым? Келиңиз, жоопту күтүп турабыз биз. Дагы бир жолу кайталап коесуң. Макул эжеке, сизге ыраазычылык билгизебиз, байланышка чыкканыңыз үчүн. Ушундай активдүүлүгүңүздөн эч убакта жазбаңыз. Демек биз бул чыгарманы тапкан телекөрүүчүгө дагы бир шарт менен кийинки чыгарманы ойнойбуз. Бардык телекөрүүчүлөргө жеңилдик берип кайра ойноп жаткан чагыбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жакшылап аракет кылыңыздар. Болгон эки гана ырдын автору жана ырдын аталышын тапсаңыздар, демек сиз жеңүүчү болосуз. Демек ага ушул ырды дагы бир кайталап берип коесуз эми? Эгерде урматтуу телекөрүүчү ушул чыгарманы авторун жана аталышын билген болсоңуздар, байланыша келиңиздер. Бизде жарнамалык тыныгуу бар. Дал ушул жарнамалык тыныгуудан кийин байланыштан сиздерди кайрадан кабыл алууну баштайбыз. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, эске салалы, биз тараптан бери сонун оюн уланып жаткан чагы. Демек, түз эфирден дагы да болсо сиздерди байланыштан кабыл алабыз. Демек, биз тарапта Чыңгыз агабыз өзгөчө бир күч черткен. Ошол күнүн автору жана сөздөрдүн аталышын туура тапкан телекөрүүчүбүзгө 3D форматына Семетек кинотеатрынын 2 кишилик чакыруу билеттери ээ болмакчы. Демек, ага күнү мүмкүн болсо дагы бир ирет чертип берсеңиз. Байланышта телекөрүүчү бар экен. Алло, саламатсызбы? Азыркы ырдын автору. Айтыңыз. Айта бериңиз. Асан Калай Кермактын ырларынан эмеспи? Туура. Ырдын аталышы деген ыры. Кайсыл ыр? Кусалык дедиңиз, э? Жаңылышпасам. Урматтуу. Жок. Авторун туура таптыңыз. Биз сизге жардам берели, баштанбасын айтып коюңуз. Мындай эле баштанбасына кы кетет. Кы тамбасы кетет. Эжеке, асан кусалык эмес бирок. Бирок авторун туура таптыңыз. Байланыштасызбы? Эжекем жок болуп кетти анан. Бир жообу. Демек, телекөрүүчүлөр, бул чыгарманын аты авторун дагы таптык жана К тамгасынан кетишин дагы билдик. Эми бул чыгарма кайсыл? Оп оңой эле болуп калышып барыңыздарга, байланышта келиңиздер жана туура жоопту калтырыңыздар. Биз сиздерди байланышта күтүп турган чагыбыз. Келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, Семетей кинотеатрына 2 кишилик чакыруу билетин утуп алам десеңиздер, байланышка келиңиздер. Байланышта телекөрүүчү бар экен. Алло, саламатсызбы? Неме, карындаш деген. Азаматсыз, баракелдүү. Эчеке, угуп туруңуз кийинки чыгарманы, даяр болуп. Болот. Келиңиз, эчеке, бул чыгарманын аталышын жана авторун айтып кетиңиз. Мөлмөлүмбү? Мөлмөлүм, туура. Автору ким? Маликалике Турбайт, бирок бир киши дебейсизби? Урматтуу телекөрүүчү, мүмкүн болсо келиңиз, сыналгынын үнүн үнөмдөтүп коюңузчу. Же болбосо акырындатып чыгып алыңыз. Неме, барпы? Азаматсыз, барпы Алыкулов. Аты жөнүңүздү айтып коюңуз. Мен өзгөндөн Ыкыбал. Ыкыбал эжеке.
Кола жеке сизди куттуктайбыз. Сиз жеңүүчү болдуңуз. Анан эскертип айтайын, сиздин белеңиз Семетей кинотеатрына 2 кишилик чакыруу билети. Ал жерден сиз каалаган тасмаңызды көрсөңүз болот. Мына ушундай дайым эле сүйүнүп, жүзүңүздөн жылмай кетпесин. Биздин каналды ар дайым эрте менен таңда аруу таң күтөсүңүздөр, э? Баракелде. Ташкенттен эле жалпы эле байланышта чыккан телекөрүүчүлөрүбүзгө да терең ыраазычылык бар болгонуңуздар, баарыңыздар аракет кылдыңыздар. Ал эми бүгүнкү таңда дал ушул өскөн жергесинен келген биздин ыкмал эжекебизге билегибиз буйруган экен. Демек билегиңиз кут болсун. Иш күндөрү албетте саат 10:00 5:00 чейинки аралыкта келип белегиңизди биздин кеңселерден алып кетсеңиз болот. Жана да режиссерлор менен байланышып таректи такка жообун алып алсаңыз да туура болот. Анан Чыңгыз мырза, айтсаңыз бүгүн негизи эле Асанкал Эгермбаев агабыздын чыгармаларын көп ойнодуңуз. Анан дагы бул нерсе жөн жайдан эмес, анткени дал ушул улуу чыгармачыл инсан көзү тири болсо бүгүн дал ушул күнү 67 жашын белгилемек экен. Демек ошол ырчынын чыгармаларынан толук түрдө бир аткарып бербейсизби жан дүйнө менен? Э, жакшы болот. Анда Асанкалы Керимбаев атабыздын Кусалык деген чыгармасын келиңиз тартылалы. Кезигип жылдардын бир жылдарында айырсыз айлардын бир айларында кайдадыр алып кеттиң жаштыгымды жер ичиген жаштарыңа байладың да кайдадыр алып кеттиң жаштыгымды жер ичиген жаштарыңа байладың да тирүүлүк бүтүн бойдон тушап алып түшүмдө өмүр менден ушаланып узун түн элесиңди албай унчук бас болуп кеттим кусаланып узун түн элесиңди унуталбай унчук бас болуп кеттим кусаланып жылдар өтөт айчыланып күмүш сап камчы менен камчыланып бой таштап тегирмендин парасына кегүнү калгын келет кайчыланып бой таштап парасына кебүнү калгын келет кайчыланып көз түшүп көк көйнөк чөн убарымдан арбым жыл атын кетпейт кулагымдан түшүмө киришиңди күндө тилеп уктарда угуз бастан дуа кылам түшүмө киришиңди күндө тилеп уктарда угуз бастан дуа кылам уктарда угуз бастан дуа кылам. Баракелди ага, сизге чоң ыраазычылык билгизебиз. Атайын алыскы Кара Кулжа жергесинен келип алтындай убактыңызды аябастан сонун бир жагымдуу чыгармаларыңызды элибизди кубандырдыңыз. Сизге эркин микрофон, жалпы калайык калка жакын инсандарга салам дуайлар, каалоо тилектер болсун. Так, биринчиден бизди ушул даражага жеткизип
Шынтып бой жеткизип чоңойтуп койгон. Биринчиден ата энеме салам. Бир туугандарыма, жакын абжелерибизге, агаларыбызга, жалпы кыргыз элине салам айтабыз. Анан силерге да рахмат, ушундай эл менен биздей талант ээлерин байланыштырып, эл менен тааныштырып, элге алып чыкканыңыздарга, силерге да ишиңиздерге ийгилик болсун. Ар дайым жакшылык күндөрдө жолугушайлы, жакшы эфирлер боло берсин. Рахмат. Сизге да рахмат, Каракулчага ысык салам. Дагы бир ирет бар болуңуз. Салам, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз эфирдик сапарыбызды демек алга көздөй улантабыз. Кийинки турмак болсун. Биздин кесиптешибиз Айырбек Жуманалиев даярдаган дүйнө кызыктары.